Бүгүнкү күндө эми төрөт үйлөрү өздөрүнүн баягы иштеп жаткан режимде эле иштеп жатышат. Бирок сөзсүз түрдө азыр биз баардык дарылоо мекемелеринин баардыгында карантин баягы ОРВИ грипп болбош үчүн дагы карантин болчу, бирок күчөтүлгөн режимде азыр карантин бардын алардын баардык туугандарына келүүгө тыюу салынган. Андан сырткары мына боюнда бар айымдар келип жатат биздин чет өлкөдөн граждандардын арасында. Ошон үчүн аларга атайын изолятор экинчи роддомдун базасында өзүнчө кирүү эшиктери менен атайын зонаны бөлүп, санитардык карантиндик зонаны бөлүп ошол жерге жаткызылат. Төрөт үйүнөн чыккан башка режимдик түрдө төрөт үйүнөн чыккан айымдар мырмыркайлар менен албетте өзүнүн үйлөрүнө үйгө карантинге жиберилет. Бирок бүгүнкү күндө баягы жарандарыбызды тынчсызданбаш керек, төрөт үйлөрүндө коронавирус инфекциясы тастыкталган учурлар катталган жок.